Жаш чытып турган чакта дененин кайсы жери ооруса, жан ошол жакта дегендей, капысынан тынч өмүр сүрүп жаткан Баткен жерибизге бүлүк салып, кайгыга батырды. Баткен эли, кайгыңыздарды тең бөлүшөбүз. Биз сиздер менен. Ар бир кыргыздын жүрөгү Баткен деп согот. Баатыр Манастын урпагы экенин көргөзүп, эри жерибиз үчүн жан аябай шейит кеткен эр азаматтарыбыздын арты кайырлуу болуп, жаткан жерлери жайлуу, ыйманы саламат болсун. Алардын ата энелерине, үй бүлөсүнө, туугандарына, жакындарына Аллахым сабыр берсин. Кайрат кылыңыздар. Жараткан эл жерибизге ырыс, ынтымак, бакыт, таалай, бейпил тынчтык берсин. Чачырап бөлүнбөй, чалкыган көлүңдөй бир бол, элим, бир бол. Кыргыз элим, өз элим деп айтчулар, кыргыз жерин өз жерим деп басчулар, баатырыңды урууларга бөлүнбөй, бир жеңден кол, бир жакадан баш чыгар. Урматтуу кыргыз элим, чек ара маселесинен келип чыккан чыр чатактан бейкүнөө кыйылган кырчындай өмүрлөр кабыргабызды кайыштырууда. Жакындарынан айрылган мекендештерибизге терең кайгыруу менен көңүл айтып, азасын тең бөлүшөбүз. Ата бабаларыбыз калтырып кеткен жердин томуктай бөлүгүн да башка мамлекетке тарттырып жиберүүгө акыбыз жок. Ошондой болсо дагы, мамлекет башчылары тынчтык жолу менен маселени чечет деп ишенебиз. Урматтуу мекендештер, ушундай кыйын кырдаалда бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, Баткен элине биримдикте жардамыбызды аябайлы. Сиздерди сабырдуулукка, ынтымакка жана биримдикке чакырабыз. Баткендиктер, Биз сиздер менен!